Yaralılar, Yani hurmatlı görüşçüler, kayradan sizlerin nazarınızda Arça Medya YouTube kanalı. Sizler men jurnalist Saypidin Sultan Aliyev. Bugünkü bizden konukta birinci yıllık kurultaydın delegatı, ufıl yıllık kurultaydın Narın oblusundaki delegatlarının төрағасы Батырбек Исмаилов болмоксу. Саламатсыз багай. Салават. Агай, Саламат. сиз Агай, жакында эле мына президент Садыр Жапаров бул элдик курултай боюнча мыйзамга кол койду. Баягы эл арасында кеп кетип атат. Бул элдик курултайдын делегаттары буга көпчүлүгү канааттанбай аткандыгы тууралуу да. Сөз ушул жөнүндө болсо. Bu sebep degende azыркы күндө депутаттар кол ушун кыркып мыйзамды 22 пункт менен сунушташкан. Ошонун 15 калтырып туруп жетесин кабыл албай коюшту. Биринчи жергиликтүү курултайлар боюнча бир күндө эле жыйын өткөзүп кол чаап кетет деген укукту калтырды. Экинчиси биздин шундай нерселерди көпчүлүк чектөөгө койду азыркы күндө. Буга эмне себеп болду андай кылып чектөө койгонго? Себеп биздин шайлаган депутаттардын бир албастыгы Деле азыркы күндө. Бул курултайды кереги жок деген нерсеге барып атышат. Бирок кайсы бир деңгээлде алардын да ою бир туурадай болушу мүмкүн да. Маселен, замандын өзгөрүшү менен, коомдун башка жака бурулушу менен мурда баягы курултай болсо, азыр депутаттар ошол курултайдын ордун ээлеп калды. Мурдакы курултай азыркы депутаттар тобу деген түшүнүктү айтып атышат да. Буга сиз кандай карайсыз? Бул эми азыркы биздин 30 жылдагы тарыхыбыз, кайсы президент келбесин келип өлкөнү талап тоноо менен качып кетип атышпайбы, таш менен бийликти алмаштырыпчы. Бул курултай бул бир 30 жылдагы чилген системаны бир мындай өлкөнүбүз чырчоого сала турган гана бир эле жол. Себеп дегенде 50 күндөр болуш керек мыйзам чыгаруу. Мыйзам чыгаруу палатасы болуш керек, андан тышкары 50 күндөр болуш керек. Ошондо бул система өзгөрмөгөн. Бул 30 жылда бул чилген система бир келбеде бир кетип атпай ушул системанын ичине алмашмакта бул эл көзөмөлү болмок. Азыркы мыйзамда так көрсөтүлбөй калды да. Мыйзамда баа берип көзөмөлдөп анан сунуш берүүчү орган болмокта. А мунун көзөмөл органын алып коюшту да азыркы күндө мыйзамга толук кирген жок. Мындай айтсак болот, азыркы күндө касыктын ушу кагынды да бул мыйзам боюнча азыр 50 күндөрүн. Бир мезгилде Садыр Жапаров бийликке келгенге чейин дагы ошо сиз айтып аткан сунуштарды айтып келген да, ошо сиз айтып аткан эле көзөмөлдөөчү орган болот. Курултайдын алдында бардык бийлик органдары отчет берет. Эгерде курултай делегаттар муну жактырбай койсо, ошол күнү кандай болбосун чиновник же министр бардык кызматынан кетет деген ойду айтып жүргөн. Бирок негедир кайра өзү бийликке келгенден кийин бул нерсенин баары түп тамырынан бери өзгөрүүгө алып келип калды да. Эмне себеп болду буга? Эми президенттин эми бул ачык айтканда азыркы күндө көзү түз болсо ордун алып келет. Себеп дегенде мейли азыр кол бутун кыргып бийирди, биздин өкүлдөр кирген, президент менен оюн билип чыккан, ошондо кол бутун кайра тагып берем деген. Азыр бир гана жол бар, кол бутун такканга. Мыйзам деген баарыбыз баарынан жогору турат да, ага баш ийишибиз керек, ошо менен жашашыбыз керек. Анан 2001 жылы Акаевдин жакшы кабыл алган жергиликтүү курултай жөнүндө өтүнүк указы бар. Андан кийин 2021 жылы биздин мурунку депутаттар кабыл алган дагы бир мыйзам бар. Указ. Указ менен кабыл
балдар. Ошону кайра ордуна койсо, жергиликтүү курултайлар иштей баштайт. Толук кандуу президентке бир чети колун болот, бутун болот дегенди ушул мыйзамдар менен биз президентке жардам берсек болот. Өзүнүн айтып аткан, ушу шайланганда келеткан өзүнүн берген сөздөрү боюнча. Маселен, курултайчылар делегаттардан эмнеси менен айырмаланат? Ошол эле делегаттар, алар деле эл шайлап, элдин атынан келип, ошол элдин үмүт тилегин аткарабыз, ошолордун көйгөйүн чечебиз деген эл өкүлдөрү да. А делегаттар алардан эмнеси менен айырмаланат? Делегаттар, биринчиден бул депутаттар партиядан эл келип туруп эле анан кийин акча менен шайланып кетип атпайбы? А делегаттар болсо ошол карапайым элдин катмар арасында жашайт да. Ачык тандап эл өзүнүн өкүлүн берет. Анан ошол эл өкүлү түздөн түз элдин көйгөйүн эртеңки күнү жана коррупцияга аралашкан чиновниктердин эмелерин түз айтып турганга ушундан айырмаланат. А депутаттар өзүнүн кызыкчылыгы менен келип кайра эле кетип атпайбы? Сорогун өткөрсүз. Мына азыркы депутаттарды айталы. Өзүлөрү элдин атынан шайланып туруп, азыркы күндө элге каршы чыгып атат булар. Себеп дегенде бул акча менен келип атат азыркы депутаттарчы. А биздин делегаттар болсо элдин тандоосу менен келип атат. Ушундан айырмаланат да. Анан кийин бул көзөмөл болот да. Ошол айтып президентке колу бутуп алып жардам берчү гана бир эле орган азыркы убакта ушундай көрүп турабызда курултайда. Себеп дегенде орун табыш керек, бул эки палаталуу болуш керек. Биринчи мыйзам чыгаруучу, анан эл өкүлдөрү. Ошондо гана биз толук кандуу курултайдын өзүнүн максатына жетебиз. А эгерде сиз эки палаталуу деп айтып атпайсызбы, анда мында толугу менен конституцияга өзгөртүү киргизиш керек болот экен да, туура түшүндүмбү? Эми убакыт өзү алып келет го бул өзгөртүүнү. Азыркы депутаттар азыр болду болбоду мыйзамдын башына кирди курултай. Эми кийинкиси ошого барыш керек. Азыр президенттин өзүнүн жакшы укугу бар, указ менен дайындап жергиликтүү курултайларды иштетсе өлкө өз алдыга жылат. Ушул жанагы ичип жеген коррупционерлерден кутулабыз да азыркы күндө. Кандай жол менен мына жергиликтүү курултай деп атасыз, бирок ошол эле мезгилде жергиликтүү кеңештин депутаттары да бар да ал жакта. Ал делегаттарга конкурент болуп чыкпайбы? Эч кандай конкурент болуп чыкпайт. Алар өзүнүн ишин аткарат. А курултай болсо бир алты айда, бир жылда ошолордун кылып аткан ишине баа берип турат да. Анан азыркы мыйзамда так көрсөттү, сунуш алган жумуштан кылган иштерине баа берип жумуштан алганга сунуш беребиз президентке. Анда оңбогондой эле аябагандай күчтүү полномочиясы бар орган болуп айлана турганда органга айлануучу институт болот экен, эгерде сиздердин оюңуздар менен болотчу боло турган болсо. Бирок ушул нерсеге мыйзам кабыл алып аткан эл өкүлдөрү, депутаттар жол береби? Эми азыркы күндө президенттин өзүн эрки да. Азыр жанагы 2001-жылы акайкынчы жергиликтүү курултайлар деп чыгарган мыйзамын 2021-жылы депутаттар кабыл алган мыйзамды оңдоп түзөттүр, ошону түздөп берсе ошол президентке түздөн түз колу бутуп алып бул курултайдын шайланган делегаттары жардам берип өлкөнү алдыга жылдырат. Президент жалгыз да, азыркы күндө көрүп атабыз. Депутаттар шайланып келет, 300 миңден айлык алышат экен булар, 160 миң өздөрүнө коюп алышыптыр. Эки помощнигине, секретарына, шопуруна алганда 300 миңден аша акча кетет экен. Булардын эки жакта чал жакта эс алгандарын эсептебегенде. А бизде бир байкуш пенсионер 2,5 миң сом пенсия алып квартплатага төлөп коюптур, эшиктин алдында таяк чукуп отурушат, өмүр бою иштеген. Анан мындай депутаттардын бизге эмне кереги бар? Мына курултайдын кереги жок деп буларга өздөрүн өздөрү азыр курултайды бул эл да, элдин арасынан шайланып келип келген адамдарды булар өздөрүнө мындай жогору сезип атат да. Сиздин оюңуз боюнча эгер эки палаталуу болсо, бир палата бул мыйзам чыгаруучу, ал эми экинчи палата бул курултайчылардын, делегаттардын өкүлүнөн туруш керек деген ой да, туура түшүндүмбү сизди?
Ова, себеп дегенде ар бир райондон ошол жакта туруктуу жашаган врачтар, юристтер, мугалимдер шайланып келсе, бир 20-30, калганы акча албай эле күндөр келип, 700 деп акыркында мыйзам берди, 700 делегат келип, жылына бир жолу бийликтин үч тарабынын отчетун угуп, анан баа берип тарап кетсе эмнеси жаман? Бул бар да, азыр өнүккөн өлкөлөрдө бар, мына Германияда ошол эле жашап атат, мына Монголия, Россияда эле ошол, Кытайда эле эки палаталуу. А биздики болсо жанагы саясий партия коомдук уюмдарды деп түшүнүп алып туруп, бөлүп жарып болгон өлкөнү талап тороптулар, жок кылып атышат азыркы күндө. Сиз айтып өткөн азыркы ошол эле Россия, ошол эле Белоруссия, ушул мамлекеттерде дагы ошо сиз айткандай эки палаталуу, бирок ошо эл өкүлдөрүнөн шайлангандар бардыгы келип бир гана адамга кызмат кылып, жеке президенттин айткан сөзүнө колун чаап туруп кайра кетип калып гана атат деген коомчулукта сындар азыркыга чейин күч да. Демократиялык өлкөлөрдө дайыма ушул айтылып келет, алардын жасаган иштери сынга алынып келе жатат да. Биздин курултайчылар дагы алардын жолун жолдоп калбайбы? Эми азыркы күндө бул президент өз указы менен дайындап айыл өкмөттөргө шайлап шайлатып келсе ага эле ошондой болот да. Президенттин өзүнүн указы менен ошол эл өкүлдөрүнө мүмкүнчүлүк бериш керек. Эл өзү тандап курултайга келгенде 700 кишини сатып ала албайт да. Алар бирге келип отчетун угуп баа берип кеткенге андай болбойт. Себеп дегенде бизде легендарный парламент иштеген да, 91 жылкы комиссияда баары тең так жазылып турат. Ошондо ачык эле сом жасап атып эле мына союздун адамдарыбыз биз. Азыр эмне үчүн биз талашып атабыз? Ошол кайра келсе бийлик таш менен алмашпай мыйзамдын жолунда иш кылып келсек жакшыны кайдан табабыз? Мына президент азыр аракет жасап атат, иштейин деп атат. Ушуга кол угутуп алып эл түздөрдү жардам берсек өлкө андыга жылатыр эле. Айтканыңызга мен да кошулам. Президент аракет кылып атат. Бирок аракет кылып аткан президентибиз мурдагы айтып келген иштерин, колун, ой, максаттарын эмне үчүн ишке ашыра албай калды деген кеп да. Анткени ал ошо курултайчыларга оңбогондой мындай полномочия беребиз, укук беребиз, бардык нерсени курултайчылар башкарат деп келген. Эгерде бийликке келсек эле биз ушундай нерсени сөзсүз киргизебиз деп келген да. Бардык бийликти өз колуна топтогондон кийин бирок курултайчылар эменин сыртында калган сыяктуу сезилип калды да. Сизге андай сезилген жокпу? Эми президент өзү акырында биздин 5 кишибизди кабыл алып туруп мыйзамды ордуна коюп берем деген өзүнүн абийири да. Эсили жакын арада муну дагы эле ары ойнотуп бери ойното турган болсо элден өзүнүн ишениш баркы кетет. Ачык айтканда тегерегине өзүнүн эле баягы ушул 30 жылдан бери келаткан коррупциялык система уже курчап алды да азыркы күндө. Андан чыга турган бир эле жол ушул курултай. Курултайды ордуна койсо президентибиздин иши алдыга кетет, жаманатты болбой. Бул бир чети сырткы күчтөрдү калкаланганга калкан болот, ички коррупционерлерди чапканга кылыч болот да. Эсли ордуна койсо курултайды өзү жакшы билет. Анан дагы эле ошол өзүнүн дежурный адамдары менен президентти курчап алган адамдар менен алдыга кетсе билбейм, көпкө деле узабайт деп мындай тагы эле айтам да муну. Президентибиздичи себеп дегенде мына бизди колдоп атат, биз президентти колдоп атабыз. Ордуна койсо президент өзүнүн айткан сөзү менен ишин дал келип алдыга алып кетет деп биз ишенебиз да, азыркы күнү ишенип турабыз. Бирок сиз айтып атасыз 700 адамдан турган делегат болот деп, э? Туура угатамбы сизди? Ооба. Делегаттар 90 адам. Депутаттар, то есть алар 90 адам. 90 адамга айлык маяна берген оңбу же 700 адамга айлык маяна берген оңбу, кандай дейсиз? Бул эми азыркы күндө биздин шайланып келген биз дагы жобого так жазып коем деп атабыз. Ошол айылда туруктуу жашаган 3 жылдан кем эмес. Ошол өкмөттүн көз каранды эмес, муниципалда иштебеген
Anan kiyin oşol köçödө элдин көйгөйүн айта билген калыс адамдар шайланып келсе азыркы күндө Бишкекке келгенде өз каражаты менен келген Бишкекке келип туруп курултайга өз каражаты менен келип кеткен адамдар деп шайланса ошондо таза патриот адамдар келет да азыркыдай биз мына 1070 кишинин арасында 100 адамдар тилекке каршы көп шайланып калган анан кийин келди да тамагын ичти да кетти дагы азыркы күнгө чейин телефон да алышпайт ушундай адамдар бар төрагалар да ушундай ошондуктан ушул критерийлерди киргизели деп биз азыр жер жерлерде курултай өткөзүп атабыз таласта өткөздүк нарында өткөздүк жакында көлдө өтөт анан кийин ош баткенде өткөзүп келип туруп бишкектен кудай кааласа бишкек чүйдүн делегаттары менен чогулуп бир чоң жыйын өткөзүп анан президентке дагы кайталап ушул жоболорду иштегенге сунуштарды берели деп атабыз ушуну урматтуу президент сиздин эртеңки күнү жумушуңузга жардам берип алдыга алып кеткенге ушуларды так коюңуз себеп дегенде мурунку жумушумдо өкмөттүн айткандарын депутаттардын айткандарын кылып эле унчукпай отуруп кабыл алсын деп колу бутурулуп кыркылган мыйзамды кабыл алдырып койду мына жакында да көчө бүгүн да жолугушуп айттык эмнеге бул тегереги ушул өткөрүп депутаттарга туура түшүндүрүп делегаттар менен бир кабарлашып жакшы мыйзам сунуштаса болот эле да өздөрү эле ишара кабыл алып койду да бул азыркы мыйзамды депутаттар менен биргелешип ошол депутаттар кабыл алып атканда ал жакка мыйзам долбоорун сунуштап калган ушул эле сунуштап барган сиздердин эле курултайдын делегаттарынын өкүлдөрү бар болчу да мүмкүн алар жакшы сунуштап өздөрүнүн алып барган долбоорун мындай коргой алган эместир эми бул ачык айтканда биринчи жакшы жазылган ошол курултайдын мыйзамы боюнча андан кийин эле сунуштаганда башка мыйзам чыгып калды да анан бул ачык айтканда тигилердин эле айткан сөзү менен кабыл алынды элдин пикирин эске алышкан жок булар башында курултайды уюштурганда да ушундай болгон үч маселени көтөрдүлө деп эле элди алаксытып туруп анан кийин курултайды өткөзүшкө аракет жасашты мунун азыркы уюштуруучу тобу президенттерге каршы иштеген азыркы президенттерге азыр президентибизге эми биз азыр жер жерлерден уюштуруу топтун уюштуруу топто кимдер мүчө ошо сиздердин эле курултайдын делегаттарыбы биздин курултайдын делегаттарынан азчылык болуп калган көпчүлүгү ар кайсы өкмөттүн тармагында иштеген адамдар кирип калгандар тилекке каршычы ошолор эптеп эле кабыл алдырып алалы деп 28 апрелде биз бир тобуласта төрагалар чогулганбыз ошол жерден айтканда эле ачык айткан мына чокмой кабыкеев менен кадыр кошалиев эптеп кабыл алдырып алалы ошондо да айтканбыз биз пикирибизди билдиргенбиз колу бутурулган мыйзамды кабыл албай деле болот андан көрө кийинки келген бийликтегилер кабыл алсын чоңойгула кийинки депутаттар келип кабыл алат деп биздин пикирибиз ушундай азыр областтарда жыйындар өткөзүп келип кудай кааласа президентибиздин түз сунушун берели деп атабыз эгерде дагы ушундай эле колу бутурулган мыйзамды иштей турган болсо мындай мыйзамдын бизге кереги жок чоңойсун кийинки келген депутаттар кийинкилер кабыл алат деген пикирди биз азыркы күндө делегаттар ушундай ойдо болуп атабыз президенттин ою түз болсо түзө берет түз эмес болсо анда кереги жок убакыт өзү көрсөтөт демек элдик курултайдын төрагасы Кадыр Кошалиев жана анын айланасындагы адамдардын күнөөсү деп ойлойсузбу сөзсүз ушулардын шалаакысынан түздөн түз айтам ошо карама болгондуктан ушундай мыйзам кабыл алынды бирок ушул күндө эл арасында айтылып атат да элдик курултайдын делегаттары эптеп креслого отуруш үчүн азыр экиге бөлүнүп кетиптир деген дагы кинелер коюлуп атат элдик делегаттарга эми кудай сактасын экиге бөлүнү деген баарыбыздын эле максатыбыз бир да өлкөбүз эртеңки күнү бир жакшы мыйзам кабыл алынып алдыга жылса деген ошол адамдар менен деле сүйлөшүп атабыз пикирибиз бир бөлүнгөн эч ким жок эртеңки күнү дагы областтардан жыйындарды өткөзүп келип бишкектен бир чогулуп анан дагы президентибиздин оюн угуп сунуш берели деген эми элдик курултай мыйзамына кол коюлгандан кийин сиздер баягы элдик биринчи элдик курултайдын делегаттары болдуңуздар да сиздердин мөөнөтүңүздөр аягына чыгып калды да туура түшүндүмбү жок ал жакта чыгып калды деп жазылган жок
кийинки делегаттар шайланып келгенче биздин полномочиябыз азыр кийинки делегаттар шайланганча кугуз бар. Kala veren. Sizler oşol ülkünü önüktürü, demokratik solda önüktürü boyunca bunday yol kartalarını tüzdünüzdür mü? Sözsüz bu arada bugün de bizim altta yürüyüşümüz işte ortak sunuşladık. Bugün oşol 21 kişinin adından 7 ülkünü önüktürü bağıtına uzamdan sunuşlar jariyaladı. Anımlar өлкөнүн толуку арасынан азыр эсимен чыгып кетти. Мөңгүлөр боюнча, өлкөнүн өлүктүрү боюнча көп маселелерди бүгүн сунуштады. Андан тышкары жети областты өткөрүш келгенден кийин элдин пикирин топтоп, эртеңки күнү идеология өлкөнүн өлүктүрү боюнча жергиликтүү делегаттарды шайлоо боюнча мыйзамдарды сунуштайбыз. Областтарда чечимдерди кабыл алып атабыз азыркы күндө. Bu 21 adam degen bu kim? 21 kişini çıkarıp atabız diye bazayt otpayız. Bunlar kimdir? Bu özlerin özleri saylap alğan Koşaliyevtin komandaları. Sebep degen de biz kurultayga barganda aldın ala jazıp turup özlerin martan bekitip alıp düşmez kan bolup. Türkiye 1700 kişi alalat eken. Alar tutulak kene saylanan. Narın oğlasında misal üçün Damiran Niyazaliyevlar saylanganda Narın oğlası oyunca 5 район Нарышар менен Алто 6 киши түшүп алып менен шайлап койгон 10 мүнөттүн ичинде. Эми азыркы күндө областтарды өткөзүп, ошол таза татык адамдарды шайлап бекитип келе жатат азыркы күндө делегаттар өздөрү. Ошондо бул 21 адам курултайдын эң башындагы турган баштоочулар да туура түшүндүмбү муну? Туура түшүндүм. Ошо баштоочуларды өзүлөрү алдын ала дайындап, өзүлөрү алдын ала жазып, ана бекитип алган китептеринде далилденип турат. Özler meclisi olanda kurultayda. Bugün açık ayıttı oşu koşar yetim. Alar oşu özlerin özleri dayında valganga alardı. Alarga kim bunday mümkünçülük tüzüp koydu? Bunday kurultayçılar 1075 kurultayçı turup anan oşu 21 adam özlerin özleri alıp kürsetip koyduğunda kim şart tüzüp bergen? Oşu bu hafta prezidentin yukarı çıkan 26 ayarda kurultay ötötte. Anan cercelerde var mı? Bir gün de jeyin ötkösüptü, mayalıdın 5'inde. Anan giyin, kurtayga bir 5 gün alganda, ar bir oğlasından bardı dağı, zavay 10 minutta töre onlarda şayla koyula dedi, töre onlarda şayladı dağı, 3'te masayla götür dedi durup, o sözü başalaman kılışkan. Prezidenti caman gözü ötüşsün, o söz tegeregimde uyuşturucu adamlar, şun caman, şunday, çolga başkanda, kurtaydı. Эми азыркы биз уюштуруу топто ушул азыр жер жерлерде элдин пикирин өздөрү шайлаган төрагалар менен чогулуп анан кийин сунуш берет деп атабыз элдин пикири менен президенттин ойлогу. Сиздер берели деп атасыздар. Макул. Мен макулмун. Сиздер эмки курултайчылар келгичекти дагы сиздердин укугуңуздар азыр иштеп аткан делегат боюнча турасыздар. Бирок кийинкиде сиздерди кайра делегат болуп келет деп эч ким кепилдик бере албайт да. Туптура биз эртең шайланабызбы, шайланбайбызбы биздин азыркы чоң милдет турат биринчи элдик курултайдын делегаты деген баягы легендарный парламент деген ушул парламент ушул курултайды жолун ачып кеткен деген бир маанына калышыбыз керек да. Шайланабызбы, шайланбайбызбы эч ким кереги жок. Өлкөнүн келечеги үчүн кийинки шайлаган делегаттар жакшы бир иш алып кетсин. Бизде болуп карашып тартышпай деген максат менен азыркы күндө ушул иштерди уюштуруп атабыз. Легендарлуу делегаттар катарыбы курултай элдик курултайдын делегаттары катары? Кудай кааласа максатыбыз ошол эртеңки күнү эл каалаган тандаганы шайлайт да анан келбесек дагы ушул жакшы жол ачылсын деген максат менен ушул келечекте ушул президентибизди колуна болуп жардам берип алдыга ишин алып кетсин деген сөзүн жанагы тегерегинде адамдар атайын президентти булгап атпайбы азыркы күндөчү. Ушул сөз берген мына деп көрүнгөн жерде видеолорун көрсөтүп ошол президент аракет жасап аткан президентке колу буту болуп беребиз деп биз ушул аракет жасап атабыз азыркы күндө. Сиз азыр эле айтып өттүңүз ошо делегаттарга шайлануусуна мындай критерийлерди койгонбуз деп 3 жыл мөөнөттөн кем эмес бир туруктуу жашаш керек дегенди. Ошол менен катар эле өкмөттөн айлык албаш керек.
öz karajatına gelip geçiş kerek. Ушундай критерийлер бар деп азыр айтып өттүңүз. Буга чейинчи. Демек бул делегат колунда бар адам болуш керек экен да. Эгер колунда жок, бирок эл үчүн күйгөн адам болсо, Бишкекке тээ Баткенден келе албай турган адам болсо, бирок эл үчүн күйгөн болсо, демек ал шайланбай калат экен да деген. Жок. Эми буга мен толук дал менен айтып берейин. Бул убакка чейин мына 2005 жылдан бери курултай кесип чыккан, андан кийин улуу курултайда коом ачылган. Ошо менен биздин миңдеген кыргызстан уул кыздары ушул убакка чейин 6 жолу чоң курултай өткөрүштү. Баткен, Ош, Талас, Ат Башыдан келипчи. Ошондо баардыгы эле көрмөндөн каражат требует этпей эле өздөрүнүн жол киреси менен келип, өздөрүнүн үйлөрүндө жатып, анан кийин курултайды өткөрүп кеткенбиз. Акыркы курултайды президенттер шайланып атканда Басмияда өткөрүштү. 6-нчы курултайды. Ошондо биз так айтканбыз. Эсили президент кабыл албаса, биз 7-нчи курултайды өткөзөбүз деп. Анан эми президент Кудай кааласа көзү түз болуп кирип берди, делегаттар болсо каршы болуп атат. Эсили мындай делегаттар боло турган болсо, анда депутаттарды биз колтоптоого аргасып барабыз. Мекен биздики, биз шайлаганбыз. 300 миң кол менен депутаттарды кайра чакырып алса болот экен, айла жок, ошого барабыз, эмне кылабыз? Себеп дегенде өлкөбүз иштеп кое албайбыз. Итак, бүт кыргыз эл 14 эле балдарыбыз кетип кетип атат. Мигранттар кайра шылдырып атышпайбы мигранттарды? Ошо биздин балдарыбыз оокат кылабыз деп 14 эле суу чыгарып чөп жыйнаганда бала жок азыркы күндө мына айылда жашайм мен. Анан эмне кылышыбыз керек? Эртеңки күнү ушул таш көтөрбөй мыйзамдын жолу менен бир жакшы жолго түшөм деген аракетибиз да. Булар азыркы ушул президентибиз ушуну туура кабыл алып өзүнүн айткан сөзүнө туруп ушул курултайды аягына чыгарса. Эгерде чыгарса, а мүмкүн чыкпай калсачы? Чыкпай калса айла жок, колтоптоп депутаттарды чакырып ала барабыз мыйзамдын жолу менен. Курултайдын өзүнүн табияты ушул, таш көтөрбөй мыйзамдын жолу менен иш алып барышыбыз керек. Бирок ошол курултайчылар дагы эгерде сиздер айткандай болуп депутаттардын ордун басып кала турган болсо, курултайчылардын арасында делегат болуп шайланыш үчүн алар дагы элди сатып алуу жолго барбайт деп эч ким кепилдик бере албайт да, туура түшүнүп атамбы? Ооба, кепилдик бере албайт, бирок эл деген эл да, ошол жакта туруктуу жашаган элин өздөрү тандайт да. Бул жактан акчасын көтөрүп алып барып көрүнгөн элди башын айлантып келбей, мен партиямын деп мына партия деп шайланып келет. Эмнени көрдүк 30 жылда? Бир депутаттардын мына мен өзүм Кочкар районунан Мирлан Самикожону шайлаганбыз, азыр келип алып туруп депутат телефонун албайт. 2-3 күн телефон чалып ала албайбыз. Коморчилер алат, анан жооп келип бир жака кетти деп. Мындай депутаттардын эмне кереги бар бизге? 300 миң сом айлык алып алып биз иштеп алып багып атабыз азыркы күндө. Налог төлөп атабыз. Айдаган машинебизге, жашаган жерибизге, иштеген ишибизге дегенде. Анан кийин булар азыр чалдандап жүрүшөт. Чет мамлекетте жашап жүрүшөт азыркы күндө. Мына каникулда. Кайсакчага. Эмне кереги бар булардын? Алган мыйзам ушул кайра элди шылдырдап. Бул жалгыз мен айткан жокмун, элдин пикирин айтып атам. Азыр жер жерлерде ошол жыйынды өткөрүп элдер менен иштеп атабыз азыркы күндө. Мындай депутаттардын кереги жок. Мыйзам чыгаруучу деп 20-30 депутат отурсун да эл өкүлдөрү болсун, мына биз өзүбүздүн каражатыбыз менен келебиз, кетебиз. Аны ушул келип кеткенбиз, мына канчасы курултайдан өткөрүшүп кеттик, мына ар бир өткөрүшкөн видеолорун бар экен, ушул азыр жанып турат. Акаев баары, Бакиев баары, Сооронбай баары, Атамбай баары. Булар келет дагы шайланып келип туруп билим мекемдегенче кул болуп иштейинде мекемдеп алгандан кийин чүчө Кудай болотпайбы? Өлкөнү тонап кетип атышат. А мындайын бизге эмне кереги бар? Түшүнгөн адамга мындайдын кереги жок. Азыркы биздин жашообузга мына биз деле карап өттүк, жаш кесибизде таш көтөрдүк эле. Эми таш көтөрбөй мыйзамдын жолунда бара алып атабыз. Сиздердин айтканыңыз, эгер сиз айтып аткандай болуп баардыгы жүзөгө аша турган болсо, бул абдан жакшы көрүнүш албетте. Бирок ошол эле мезгилде депутаттардын сиздер менен макул болбой аткандыгы, азыркы 5 жылдыкта бул ишке ашып кетет деп эч ким айта албайт го дейм да. Эми убакыт өзү көрсөтөт да.
Ayağı bunlar özlerin şaylan gergende giyinle biz bileriz, biz kılavuz, biz kılavuz, biz kılavuz. Kalsıpadı o anan. Bu kırgız eli andayga başı bir gedeldi. Bari bir günü jarlar. Anan bak biz görüştü. Bu tegerelindeki adamlar biz 100-200 adam ile gelip adroslarını, ballar gelmeli oşlar başkan otmayı azı kuyumdurcu. Bu bizdeki git oraya deç. Prezidentin oyu düz, oyu yakışı bürokunu kurçalamakken de. Oşul adamda. Бирок анан депутаттардын оюн ушу элдик курултайдын делегаттары келип туруп басып эле бардыгын оң жолго салып ийет деп кепилдик бере аласызбы сиз? Эми Кудай кааласа жүрө-жүрө көз түзөлөт да. Мыйзамдын эмесин так аткарып алдыга жылса эмнеге алдыга жылбайт? Көрүнүп эле турат да ачык эле. Мисалы үчүн биздин Кыргызстан кичинекей өлкө да бири бирин көрүп турабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр бизде техникалык себептерден улам мындай үзгүлтүккө учурап калды. Азыр кайрадан байланышка түшөбүз. Батырбек агай, сөзүңүздү улай берсеңиз болот. Эми Кудай кааласа алдыга жылабыз деген чоң үмүт бар да, башка кандай жолубуз бар? Ар бир келген президенттерге таш көтөрө берсек, өлкөбүз алдыга жылбайт да. Ошон үчүн азыркы президентибиз иштейбизди аракет жасап аткандан кийин аракет жасап алдыга кетиш керек да. Анан жок, муну кереги жок десе анда убакыт өзү көрсөтөт да баарын. Мыйзамдын жолу менен иш кылышыбыз керек. Деги эле элдик курултай кимге кызмат кылат? Президенттеби же элгеби? Элге да. Элдик бийлик да. Элдик көзөмөл. Ошол баарын көрүп турабыз, билип турабыз. Ошол президентибиздин көздөгөн максатын баардыгын айтып турабыз да өзгөчөлүк. Өз айтканда толук утуп алабыз да. Президентибиз жакшы билет. Ошон үчүн курултай деп башка президенттер айтпаса дагы бул президентибиз айтып келди. Ошону ушундай ишенип турабыз азыркы күндө. Мындай элдик курултай тууралуу бул азыркы президент Садыр Жапаров гана айткан эмес, бул убакка чейин Бакиев да элдик курултай жөнүндө кеп кылган, Акаев дагы элдик курултай жөнүндө кеп кылган, бирок алардын дагы ойлору ишке ашкан эмес. Ошол эле мезгилде Бакиевдин учурунда элдик курултайдын өкүлдөрү келип Бакиевге кол чаап айткандарын колдоп коштоп кетишкен мезгилдер болгон да. Азыркы курултай делегаттары эмнеси менен айырмаланат деген суроо. Бакиев курултай өткөзгөндө ошондон кийин эле оңго жетпей бийлик кулаган. Себеп дегенде ошондо дежурный курултай келген, кол чапкан, элдин нааразычылыгы күчөп анан Бакиевдин бийлиги кулаган. Азыркы күндө ошого айланып кетпеш үчүн президентке жардам бергени жер жерлерде курултайларды өткөзүп областтарда анан сунушубузду так берейин деп атабыз. Жумушу азыркы мыйзамга ылайык демилге түзүлүп топ түшүп туруп ошо сунушубузду берем деген аракетти жасап атабыз. Эгерде биз азыркы күндө чогулбай ушул боюнча калтырып кое турган болсок, мыйзамды сунуштаган анан кийин бул депутаттар эртеңки күнү президентти жаманатты кылып абройуна шек келтирип жок кылган аракет жасайт. Биз президентибизди сакташыбыз керек. Себеп дегенде президенттин өзүнүн көздөгөн максатын ишке ашырганга. Эл арасында айтылып аткан кеп таза коом, таза курултай деп өзүнчө бир топ түзүлүп, ошол эле мезгилде улуу курултай деп дагы бир топ түзүлүп, азыркы мезгилде креслодо талашып аткан кимдер? Сиздердин араңыздардабы булардын баардыгы? Жок, бул күндө жөн эле айтылган сөз. Бул эле бул биринчи жанагы уюштуруу тобу Кошалиевдин командасы деп Бешенбек Абдыразаковдор деп атат. Алардын деле ою түз, ошол курултай деп келген. Ошол мыйзамды эми эки жактан курмалап колубутун кыркып коюшту. Анан кийин башка таза коом, таза коом деген бирин өзүбүз бирбиз. Ошол ич ара эле баягы түшүнбөгөн адамдар азыркы күндө ошону бөлүп жарып атат деп атат. Баары эле бирбиз, оюбуз бир, максатыбыз бир эле жакшы мыйзам кабыл алынып президент указ чыгарып бир жакшы жолго кетели деген бир пикирдебиз. Жөн эле элден айткан бул бөлүп жарган адамдардын айткан жаманаттуу адамдардын ою.
Sizler özünüzdör hazır sunuş kılабыз деп аткан мыйзам долбоорунда мен таанышып чыктым. Ошол жерде мындай деп турат да, элдик курултайдын делегаты башка өлкөнүн жараны боло албайт. Бирок мигранттардан башкасы деп кашага алып белгилеп коюшуптар да, мигранттардын көпчүлүгү башка өлкөнүн жараны болуп калган. Ошондо кандай ал адамдар делегат бола алабы же бола албайбы? Делегат азыркы күндө ошол эмелерге өзүнчө бөлүнүп атпай 700 адамдын арасынан 553 айыл өкмөтүнө шайланса азыркы күндө. Андан тышкары ошол мигранттардан сырткары адамдардан келип шайланып ордун толуктайт. Себеп дегенде кыргыздардын көбү сырткы тарапта да, бул Россия тарап, анан Европа тарап болуп, ошол тараптардан ошол ар бир шаарлардан өкүлдөр келет, өзүлөр шайлап берет. Бул эми өзү убагында өз ордуна келет. Бул азыр так жазылып жобо кабылданса. Бирок ал мигрант башка өлкөнүн жараны болгонуна карабастан келет, эле андай эмеспи? Жок, бул убактылуу барып отурган биздин өзүбүздүн жарандар гана келет, башка өлкөнүн жараны келе албайт. Убактылуу Демек кыргыз деп соккон, кыргыз деп жүргөн, баягы өзү чет элде жүрсө дагы кыргыз үчүн күйгөн, бирок жарандыкты аргасыз алып алган адамдар дагы делегат боло албайт. Боло албайт. Ошол биздин убактылуу иштеп жүргөн өзүлөрдүн өкүлдөрүн ассоциацияда коотошулар өзүлөрү тандап берет. Ар бир азыркы Жогорку кеңештин депутаттыгына деле ошондой болуп киргизилген да, эгер башка өлкөнүн жарандыгы болсо, анда ал адам депутат боло албайт деген. Анда ошол депутаттардын жолун жолдоп эле баратат дегенге жатпайбы бул? Жок, андайга жатпайт. Себеп дегенде бул айлык албайт. Келип өз каражаты менен келип ошо сунушун, пикирин айтып туруп кеткен ошо татыктуу адамдарды эл өзү тандап берет да. Унчукпаган адамды ким тандайт, чечим тандабайт азыркы күндө. Сиз азыр айтып өттүңүз, биздин полномочиябыз эмки делегаттар келгичекти иштей берет деп. Бирок ошол эле мезгилде азыркы кол коюлган мыйзамда делегат болуп бир күн гана келет, ал жерден келип отчет, президенттин, министрлердин отчетун угуп туруп чыккандан кийин ал делегат эмес деген кабыл алынган да. Сиздер азыр делегат эмес болуп калбайсыздар. Азыркы мыйзамды окуп чыктык, ал жерде так жазылган эмес. Бул бир күндө келип туруп кетет деп туруп так жазылган жок азыркы мыйзамда. Бир күндүк деп жөн эле баягы жогорку кеңеште айтылып калган сөз ошол элдин оюнда калып калыптыр, мыйзамда жок ал. Азыркы мыйзамды окуп көрсөңүз анда жок. Сизге азыр мен эркин микрофон берейин, мүмкүн дагы элге ушул нерсени айтыш керек эле деген өзүңүздүн ичиңиздеги мүдөөңүз бардыр, ошону элге айтып коесузбу? Эми азыр биздин өзүбүздүн кыргыз ушул өлкөдө жашап аткандан кийин өлкө биздики, өлкөнү алдыга жылдырышыбыз керек. Курултайды тандаганда жанагы жоболорду так киргизип өзүбүздүн делегаттарга кайрылып кетет элем ушул биздин шайлоочуларга. Анан кийин өз каражаты менен келген адам шайлап берсе ошондо таза патриот адамдар келет деп ишенебиз да. Анан азыркы күндө тилекке каршы баягы өзүмдү көрсөтүп коюш керек деген адамдар жазылып алып ушул өлкөнүн кичине артка тартып атканы кичине өкүнүчтүү болот да бизге. Анан мекен биздики болгондон кийин биз аракет жасабасак муну ким аракет жасайт? Баарыбыз жатып алсак. Ошон үчүн биздин азыркы чуркап аткан кыздарыбызга, биздин жигиттерибизге, аксакалдарга ушул расчылымды айтып отурам да, ушул курултай деп канча жылдан бери үй бузуп жүргөн мына Мурат Абдрахмановдун ырын көрүп атасыз, Муктар Өмүрахунов эсин өзүбүздүн нарындан, Гүлжамина эжебиз өтүп кетти го жакында журналист, Асекең байкебиз өтүп кетти, мен өзүмдүн нарымды эле айтып атам. Андан тышкары Баткен Ош, Талас Жалал абадта биздин курултай деп күйүп жүргөн адамдарыбызга
билдиретилим да ошол адамдар бар үчүн азыркы күндө курултай ушул мыйзамдын башынан орун алды. Толук болбосо дагы эми убакыт өзү ордуна коет, Кудай кааласа. Кийинки муундарыбызга бир жакшы жол ачып кетели деп ушул кайрылат элем да. Ушул азыркы биздин делегаттарга ушу кыргыз элибизге бир жакшы бир жол ачып кетели. Эртеңки күнү ушу таш көтөрбөй ушул мыйзам менен жашаганга ушу президентибизди колдоп ушул курултайды колдоп аткандан кийин колун утуп алып ушул ишин алдыга алып кеткен ушул тегерегиндеги адамдар ушул тетир ар бери бурмалаганга бурмалабай жакшы указдарды кабыл алып алдыга жылганга мен ушу кыргыз элинен суранып кетем да келечегибиз бар Кудай кааласа ушул дүйнө жүзүндө ушу таза суу таза аба ушул таза тамак ушу биздин Кыргызстанда да мына Дубайга деле бардык көп мамлекеттерди кыдырдык анан Кудай өзүбүздүн өлкөбүздү кут кылсын да ушул өлкөбүз үчүн кызмат кылып аракет жасап тууранын туура деп алдыга жылдырсак өлкөбүз алдыга кетет деп мен ишенем да Кудай кааласа жакшы өлкөгө айланабыз тентип кеткен ушу биздин жарандарыбыз кайтып келсе завод фабрикалар курулса анан алдыга жылабызга деген үмүтүбүз чоң азыркы президентибизде дагы ушу өзүнүн сөзүнө туруп алдыга жылдырып кетсе эгерде ушул сөзүндө турбай ордуна койсо бул бат эле жаманатты кылып тегерегинде адамдар муну президентибизди жаманатты кылып коет да ошого биз президентибизге күйүп ишип атабыз да азыркы күндө рахмат агай урматтуу көрүүчүлөр биз менен бүгүн биринчи элдик курултайдын делегаты Нарын облусу боюнча делегаттардын төрагасы Батырбек Исмаилов болду. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз агай. Кенен оюңуз менен бөлүшкөндүгүңүз үчүн ой пикир болсо, сунуштар болсо биздин комментарийге калтырыңыздар. Биз сөзсүз түрдө ага көңүл бөлөбүз. Кайра кийинки эфирден жолугушканча саламатта болуңуздар. Сизге чоң рахмат. Чын ийгилик.